Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз эртең менен бүгүн Сокулук мал базарына келдик. Бүгүн 7-ноябрь, жекшемби күн. Сокулук мал базары, билесиздер, Чүй өрөөнүндөгү эң атактуу, эң чоң мал базарлардын бирөөсү, мындайча айтканда, Кыргызстандагы чоң мал базарлардын бирөөсү. Бул жерде түркүн түркүн породадагы малдарды тапса болот. Анда эмесе, бүгүн биз сиздерге таң эрте, күн чыгып баштады, азыр машиналар кирип, проходдон ана пробка болуп атат, туугандар. Азыр мен ушундай болсо дагы ушуларга аралашып, тыгылып, ошо койлорду көрсөтүп чыгайын мен сиздерге, эчкилерди жана койлорду. Андан кийин жылкыларга өтөбүз, андан келип уйларга өтөбүз. Туугандар, карап туруңуздар, базарда мал арзандаптыр дейт. Сокулукту көрөлү, канчалык мал арзандаптыр. Мына, туугандар, азыр машиналар кирип атат, кирип, азыр сурайбыз бир четтен. Мына ушул машиналарга кошулуп, биз өзүбүз дагы тыгылабыз. Мына, агам эчкилерди алып чыгыптыр. Канчадан дедиңиз эле? 4000 сомдон. Занинский, бычып койгонмун деп жана өтүп кетип атып сурадым эле. Анан мына чарба козулар, анан мына жаштагы козулар бар экен. Эркек ургачыбы булар? Эркеги да бар. Канчадан круговой? Негизи баасы круговой? 6,5 миң сомдон, эркек ургач аралашты, мүйүздүү кетти. Ары карай чалышпы? Жакшы. Алдыңызбы, сатып атасызбы муну? 10 деп атам. 10 000 сомдон, эркек козу окшойт. Мүйүзүн алып калам 9,5 берем. Кесип алып каласызбы? Мынау кара койлор вообще күчтүү экен. Ушуларды канча, 25тен дедиңиздерби? 25 000 сомдон. Күн желеси деген тыгын болуп атат да, айланып өтүп кетсек да болчу да экен. Канча тиш булар, таксыр? Төрт тиштен өйдө төгөрөк. Төрт тиштен өйдө, 25 000 сомдон. Өтө күчтүү койлор экен. Ана портер өтүп кетет экен эртерээк. Могул жактан да сурап коеюн. Так, козу кочкорлор, чоң койлор канчадан? Мына чоң койлоруңуз круговой? 13төн. 13төн. Бул козуларчы? 7. 7000 сом. Эркек а булар? Бул эркек. Ургач. Эчкини канчага бербей койдуңуз анан эртең менен? 6,5 сурап. 6,5 миң сом сурап атабыз дейт. Мал арзандап калгандай го че-то. Мына эчки боозбу же семизби бул? А, боозбу? Канча бул? 8,5. 8,5 миң сом. Кандай, жакшысызбы? Сиздикин да сурап кетейин эми. Мыналар союшка окшойт, а? Канча эми булар? 10 000 сомдон. Бул көкчү? 6,5 миң сомдон. Муздап калыптыр. Бул саан эчкичи, саан эчки? 8,5, мына. Занинский породасындагы. Ичине кирели эми. Канча күн бактың ары? Жакшы. Февралдагы. Февраль. О, мына кыл семиздер, кармасаң булк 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 дейт мына. Айтпайсың, токоторун айтчы. 16га берем. Үч элесини. А? Бир, эки, үчөөүнү айтчы. Ошо 16га берем. 16дан дейт, 16дан. Булардын айтчы. Семиздер экен. 16. Өтө семиздер, туугандар, мына. Катуу толуп тур. 16 000 сомдон берем дейт. Өтө катуу семиздер. Алдыңызбы? Алындыбы, таксыр? Канча болду муну семиз кой? 11,5. 11,5 миң сом. Өтө толуптур. Мен жолдо турам. Не болуп турат? Съемка? Күн желеси деген. Кандай, таксыр? Ассалому алейкум. Алейкум. Эчкиңи сурап коеюн эми мен. Ох, бооз эчки окшойт. Канчага бербей жатасыз, аксакал? Канчага бербей жатасыз? 5ке берем. 5ке бере берем. Чоң эчки экен. Бооз. Так, мындай мериностор алындыбы, таксыр? Алынды. Канчадан болуп кетти? 5,5 миң сомдон. Меринос козулар. Сиздики да алындыбы? Канча болду кочкор? 18 000 сом. Мынандай чалыш куйрук экен да бул. Азыр эми базардын ток ортосуна кирдим. Өтө семиз торпок экен бул. Так, чоң койлорго кезек келди. Мына кызыл кой канча? 16,5. 16,5 миң сом, а? Кулакты көрсөтүп коюңчу, кулагын. Чоң гисар кой. Олар болду. Козу кочкорчу? 35. 35 000 сом. 10 айлык да, жаш. 10 айлык жаш дейт. Линиясы барбы? Линиясы бар. Мияз каякта? Каякта 130. Союштарчы, булар канча? Булар 13, 14. Бул 13, бул 14 дейт. Ютубка чыгары. Ооба, алысырактан көрсөтүп коеюн. Токтулар, кечиресиз. Кайда өтсөм экен? Мына өйтте ургачылар окшойт, а? Алдыңыздар, таксыр, мыналар. Канчадан эми мына экөө? Мынау семиз экен, а? Мына дагы койлор. 13төн экен. Так. Мына токтулардан сурап коеюнчу. Бул койлоруңуз канчадан круговой? Токтулар окшойт, а? Мынандай токтулар. Эки каякта суббота жок ошо эки. Так, сиздикичи мына козу кочкорлор? 10дон? 10дон, а? 10 000 сомдон экен мына экөө. Күн суук этчи үйдө, күн суук. Азыр -3 болуп турат азыр эртең менен. -3, -4. Кичине жылытат окшойт. 17. 17 000 сом дейт мына кочкор. 200 сом берейин. Козу кочкор бул. Козу кочкор. Болчуп калган ойлонуп калдым. 8 айлык кочкор. 8 айлык. Мына караңыздар. Кочкорго. Бул мүйүзүн кесип таштап алыпсыз да, таксыр. Эми ала турган киши кесип калган да. Так, мына бул жерде чоң койлор бар экен. Так. Канчадан мына койлор эми? Ток. Канчадан? 10дон. Мына чоң кызыл койлоруңчу? 13 000 сомдон дейт. Мына өтчүтейин мен дагы. Азыр кичине тыгылыш болуп ары бери кыйналып атабыз. Мына жерде болсо чоң кызыл койлор бар экен. Так, бул чоң кой, бул токту окшойт, а? Канчадан экөө? Канча дейсиз? 16 000, бул 14 000 сом. Жакшы койлор. Онда жакшы токтулар бар экен. Сиздики канчадан эми? 12. 12ден 12 000 сом дейт. Так. Биз кай жакты көрсөткөнгө да баш катып калды эми. Мынандай илгери мынандай мына козу кочкорлорду сурап коеюн, орто эттүү экен козу кочкорлор. Экөө канча? Мынау менен мынауну сурап атат. Канчадан дейт? 13төн круговой, а? 13 000 сомдон. Так. Мына токтулар мал кылганга. Канчадан бу токтуларыңыз? 13. 13төн. Уялбай эле айта бериңиз, көрүнбөйсүз. Вообще көрүнбөйсүз. Семиз. Так, сиздикичи мына круговой канча мыналар? 7,5 миң сомдон. Көпчүлүгү козулар экен, чоң кой турат. Мына кара койлорду да сурап коеюн эми. Так. Тыбыт жүндүү. Буларыңыз канчадан эми сиздики? 12 000 сомдон, а? Орто жаш койлор окшойт. Сиз каяктан алып келдиңиз эми койлорду? Канчадан сурап атасыз? 15 000 сомдон. Мына союш эчкилерди сурап. Боозбу бу, союшпу? Союш, а? Эчкиге ишенич жок. Семиз экен өтө. Канча эми булуңуз? 7,5 миң сомдон. Базар кандай? Жакшы эле тартып атабы? Арзан, арзан. Арзанбы? Мен дагы сездим. Бу чарба койлор круговой канчадан алып келдиңиз? 10дон 15ке чейин. 10дон 15ке чейин. Мына шу койлор сиздики, а баары? Алындыбы, таксыр? Канчадан алдыңыз аны? Lan кутурган дептин да. 6. 6000 сомдон жаш козулар. Мына. Так, мына эчкилер. Эми булар бооз чыгып калышы да мүмкүн убактыңыздардан. Семиз да чыгышы мүмкүн, кызыр да чыгышы мүмкүн. Канчадан эми бу чоң эчкилер? Серкелер. Серкелер. А, серкелерби? Канчадан? 3 мал. 6, 6,5 болот. 6,5 миң сомдон. Эти ортодон бир аз жогорураак экен туугандар. Дагы бир аз алып кармап турсаңыз өтө сонун болот. Мына меринос кой да бар экен. Кандайсыз? Канча сурап атасыз коюңузга эми? 11. 11 миң сом дейт. Мына алган окшойт мына. Барам сиздер жака бир. Так. Алындыбы, таксыр? Шаштырат го булар. Чиркин ай, мына чоң кочкор сурап коеюнчу. Базардагы эң чоң кочкорлордун бири окшойт. Шагалардын өңбү экен. Канча сурап атат экен? Жашы канча экен анын? Жашы канча мунун? 4 жаш экен. Эки тиш экен. 41 000 сом сурап атыптыр. Чоң кочкор. 36 000 сом. Кандайсыз? Жакшысызбы? 36 000 сом. Так, бул перекупщик агалар, менимче, алар сатса керек алып туруп. Так, мынау үч кой. Мынау семизирээк. Мынау токтуңуз канча? 11ден. Тигилер дагы чоң койлор. 12ден. Жаш козуларбы? Просто кочкор. Ургачы, козулар. Мынау кочкор экен, билебиз сразу. Канчадан сурап атасың? Бир кой, 7,5дан. 7,5 дейсиң, мындан төрт кой. Эртең менен саттыңызбы? Жок. Биз алдык. Алдыңыз, кайра саттыңыз. 7,5дан деп атасыз, э? Ооба. Базар түшүп калыппы, көтөрүлүппү? Базар жакшы. Мына, нарыкен өткөрөт бирөөсү. Канча карып койгонго мына туугандар. Туугандык чакырып. Көрдүңүздөрбү? Эчкилер. Алдыңыз таксыр булар. Канчадан болду? 4,5 миң сомдон мына чоң эчкилер кетти. Бирок жакшы кичине өтүп калган окшойт. Чоң эчкилер. Мынагу козу кочкорбу? Канча сурап атасыздар буга? 32 000 сом сурап атыптыр. Кээ бирде күнгө чагылып анча көрүнбөй калып атат. Аны туура түшүнөсүздөр. Так, негизи кочкор сезону өтүп кетти. Эми могу союш койлорду көбүрөөк көрсөтсөк жакшы болот. Алындыбы таксыр? Канча болду? 15 000 болду. 15. Сойгонубу? Так, бычмал окшойт. Бычмал экен бул. Бычмал. 14. Так. Теке сатылдыбы? Теке сатылды. Канчага алдыңыз эми? Жок, алынбады, сатабыз, сатабыз. Сатабыз. Канча сурап атасыз? 15. Кичине багыш керек экен, а? Багыш керек экен. 15 000 сом дейт. Сиздин чоң теке канча? Ой, эчки куу арыктап кетиптир мына, көрдүңүздөрбү? Күн желеси деген. Жок. Мына кызыл койду сурап коеюн. Мына кызыл коюңуз канча? 16. Буларчы козу кочкорлор? 12ден. 12 000 сомдон дейт мындай козу кочкорлор. Так, мынагу кызыл учмалбы койбу бул? Канча сурап атасыз? Кечиресиз, кечиресиз. 16 000 сом дейт мына кызыл койду туугандар. Мойте. Так. Козу кочкорлор окшойт. Сиздики канча круговой? Сиздики канча круговой? Так. Общий. Олар 11ден. Мыналар 11ден дейт. Чекедеги 13 000 сом экен туугандар. Ооба. Керек байке. Сатып жүрөсүңөрбү? Козу кочкор окшойт, а? Канча сурап атасыңар? Короче, 30 сурап. 30 000 сом. 35 000 сом 30га берем дейт. Каштан кой. Токтуу чоң койбу мунуңуз? Кой. Кой канча сурап атат? Канчага бербей койдуңуз эртең менен келгенде? Бере элек пока. Бере элек дең, а? Канча сурап атасыз өзүңүз? 16. 16 000 сом. Ох. Ох, мынау койлор бар экен, могу жакта да сурап коеюн. Сизден да койлор, а? Канча сурап атасыз буларга эми? 12ден. Базар түшүп кетип, көтөрүлүп кетиппи? Чамаңызда. Базар көтөрүлүп кетиппи, түшүп кетиппи? Бирде чөт, бирде кой. Келин, келин. Союшпу же боз эчкилерби? Союш. Канчадан эми чоң эчкилер? Эчкилер 6,5дан. Мына семизи туугандар. Семиз. 6,5 миң сомдон. 6,5. Эчки түшүп кеткен окшойт, а? Эчки түшүп баратат. Мал көбөйдү да жайлоодон кийин. Мына канча саттыңыз эртеңден бери? Эртеңден бери 5 саттым. Өтүп кетет окшойт, а бүткүчө? Буюрса. Буюрса. Баракасын берсин туугандар. Мына ол жерде чоң койлор бар экен. Канча бу койлоруңуз? 16. 16 000 сомдон. Кызыл койлор. Так, Жаман кыйын иш да мынау. Занинский эчкилерде сурап коеюн. Жаш эчкилер окшойт, а? Ama yer tutuşu bana bana. Böyle aynı ama. Yaş eçki. Жаш эчки эки тиш дейт. O. Канчадан сурап атасыз буларды? Buna o 5 aylık teke bul. Теке. O teke. Канчадан сурап атасыз муну? Муну 12 сурап атам. Муну 10, экөөнү берем мына. Бул 300 сүт берет мына. Экөөнү 20 миңге бере берет окшойсуз, а? Ама ана мына. Так. Семиз мериностор. Алындыбы, сатылып атабы бул? Алынды. Канчадан болду? Сыр болбосо. 11ден алынды. 11ден. Семиз экен, а? Так. Мына чарба койлор, туугандар. Каяктан келиппиз, сурап коелу азыр. Чарба койлор. Каяктын койлору булар эми, таксыр? Нарындан келди. Канчадан эми круговой? 10 сомдон. Жайлоодун койлору ошо эти качып калыптыр бир аз. Охо. Эмнени сурасак экен? Мына чоң койлор. Чарба койлор. Мына чоң койлоруңуз канчадан эми? 15 миң сомдон. Бул козуларчы? 10 миң сомдон. Кечиресиз, э? Что, не продал свой? Эмнени сурасак экен? Мына семиз койлорду да сурап коелу. Бул жүндүү койлор канчадан болуп кетти, таксыр? 15тен. 15тен экөө 30 миң сом дейт. Көрдүңүздөр да, мына. Мына семиз бекен же боос бекен, а? Семиз. Канчадан эми бул койлоруңуз? 12ден? 22ден. А, 22ден. Сабатка. Ошондо, а? Кызыл кой, кара кой, чоң койлор экен. 22 миң сомдон дейт. Биз базар аягына келип калдык эми. Мына тетиги жерден ас базар бүтөт. Мына чоң кызыл койлорду да сурап коелу. Канчадан буларың сен? Буларды 15тен беребиз. 15 миң сомдон. Берет. Күн желеси деген. Тартып чыгачы, мына кишини деле тарта бер. Мынау токту да, же эркекпи бул? Токту. Бунуңуз канчанан? Ошол 15тен беребиз. 15тен, э? Мыналар козуларды тартты, мына козуларды. Азыр. Мына жакта да чоң койлор. Мынау ауган эмес. Жок. Ауган чалыш эмес. Рыжа светлая экен да бул. Светлая рыжий деген. Мыналар козулар мына. Козу. 8 айлык козулар. Канчадан анан булар эми? Бул 25, бул 20. 25, мынау 20 дейт. Бул кочкору мына. Бул кочкор. Мойну узун кочкор экен, 20 миң сом дейт. Ох, каякта кармайсыздар кой эми сиздер? Кандай дейсиз? Аэропорт. Аэропорт. Карашан койлорду. Ооба, карашан. Үйдөн да сатасызбы? Көппү мал? Үйдө бар да, ооба. Сатасызбы үйдөн да? Сатылат. Баягы сандан сабатка кой көтөйүн дегендерге койлоруңуз барбы анан, жакшы койлор? Сатасыз э үйдөн? Анда номерди айтың. 0500 миң. WhatsApp'та айтсаңыз, сүрөттөрүн таштап соодалаша бересиздер. 0500 миң. 0500 84 82 84 82 Жок. 82 84 64. 82 84 67, а? 64. 64. Чала бересиздер, туугандар, көрсөттүк. Чалыңыздар, жакшы койлорду алам дегендер чалып көрүңүздөр. Мисалы, базарга эми баары жакшысын алып чыкпайт, артын алып чыгат дегендей. Мына кара койлор бар экен. Гисар окшойт, а? Канчадан эми круговой койлор? Бет тапкачы, өткөн базарда сатыпсың. Мейли, кечиресиз. Менин хейтерим дайым келип бир көңүлдү оорутуп кетейин дейт, жарабай калат да. 12. Мына чоң теке кене. Канча беребиз, брат? Теке толуп тур го, толуп. Болду. Өтө катуу толуп тур. Союш керек. Өткөндө Ош менен Чүй ойногондо финалда ушуну союш керек болчу да, эч кимиси көтөрө албай коет эле. Сен кайсы немеден? Күн желеси деген. Күн желеси. Коз кочкорлорду көрсөтөлү. Канча сурап атасыз коз кочкорлорду? 20 миң сомдон. Мына, туугандар, биз базар этегине келдик. Дээрлик 20 мүнөткө жакын базарды чагылдырып өттүк. Мына кочкорду тарталы да, ушу менен бүтүрөлү. Эң аягына туш келип калыпсыз да, таксыр. Канча жаш кочкоруңуз? 2,5 жаш. Өңү да жакшы экен. Канча сурап атасың анан буга? 80 миң сом. Линиясы? Линия 80. 80, 80дин баласы экен, туугандар. Буттары жуан. 80 миң сом сурап атыптыр кочкор. Зор экен. 1 метрдин Төбөрөгүн ошо 80 кочкор боюнча айтсам, 80 кочкор бул Тимур байкен сарайынан чыккан кантта. Ал бир жыл коюп туруп, Рамис Жумабаевка Кара Балтага саткан, Рамис Жумабаевден өтө көп адамга тараган. 80дин кочкорлору биринчи туулганда козулары кичинекей болот дейт биринчи жыл. Бир жылдан кийин өтө жоон болуп, чоңоюп кетет дейт. Көрдүңүз, мына кочкор дагы жоон болуп турат эле, плотный. Мына ушундай, туугандар. Анда эмесе, биздин видеого класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыз менен бөлүшүп кетиңиздер. Сиздердин классыңыздар, комментарийиңиздер бизге чоң поддержка. Анда эмесе, саламатта калыңыздар. Жылкы базардан көрүшкөнчө, андан кийин уйлар көтөбүз.